Biz hazır özümüzdün memleketimizde, elimizin içinde emne olatkanın dağınılap, tamırda tanıya almasak, gelecekке karşı жасаған qadamlarımız, hareketimiz bunday düşünsüz bolушу мүмкүн да. Егер дağınılap, kim менен күрөшүп атканыбызды же эмне менен алышып атканыбызды түшүнбөсөк. Ошон үчүн мен мындай бир чоң негизден баштагым келип атат. Эң биринчиден биз кыргыз эл баягы байыркып, барктуу, нарктуу элдин урпактары бүгүн биз жашоонун тартибин өзгөрттүк. Биз кыргыздын жашоо тартибинде жашабай элебиз. Ошону эң биринчи эске ала турган нерсе ошол. Биздин азыркы мамлекеттик түзүлүшүбүз, саясий түзүлүш болобу, баардык жагынан коомдук түзүлүшүнөн бери караганда, бул жашоо тартип азыркы биздин мамлекетте, бул кыргыздык эмес. Чындап келгенде, түп тамырдан караганда, кыргыз эли мындай жашоо тартипте өзүнүн өмүрүн сүрө албайт. Бул биринчиден. Экинчиден, мисалы мамлекет деп атабыз, азыр биздин эң чоң бир артыкчылыгыбыз, дүйнө элдерден чоң артыкчылыгыбыз биздин мамлекетибиз бар, эгемен мамлекетибиз бар. Бул эң чоң бакыт деп кубанып сүйүнүп атабыз. Бирок ошол мамлекеттин түзүм өзү, мамлекеттин табиятын биз өзүбүз түшүнбөгөн табиятында, түшүнбөгөн түзүлүшүндө жашап атабыз да. Буга эмне үчүн мен ошону айтып атам, себеби мамлекеттик түзүм азыркы президент башкарган, мыйзам чыгарган парламенти бар, баардык министрлик тармактардын баары бири-бири менен мындай жуурулушуп же жуурулушпай иштөөнүн баары, тартибинин баары бул биздин элдин ойлоп тапкан же болбосо тажрыйбасынан келип чыккан түзүм эмес. Мунун баары биз батыштаган. Бул көрүнүп эле турган нерсе, талашпай эле болсок. Анан эң ириде биздин чоң адашуубуз ушул мамлекеттик түзүлүштөн башталат. Себеби мамлекеттин азыркы формасы деп коелу, түзүмү деп коелу, биз анын маңызын, табиятын түшүнбөй туруп, анан ошону жакшыртуу, ошону өстүрүү аракетинде биз ар кандай амал жасап, ар кандай ыкмаларды колдонуп атабыз. Бирок бири дагы жыйынтык берген жок. Себеби мына азыр мен алдында канша жакшы айтып кетти, конституция деп атабыз. Ошол конституцияда үй бүлөлүк баалуулуктардын негизиндеги коом же мамлекет деп атабыз дагы, жазып кеттик дагы, ошол эле конституцияда кайда ошол үй бүлөлүк баалуулукту, биримдикти талкалай турган негизди кошо киргизип кеттик. Биз азыр кош стандарт деп айткандан да коркуу эмес, мындай даана болбой калат окшойт. Биздин конституциябызда бир нече стандарт бар, бири-бирине дал келбейт. Мисалы, эң башына биз адам укугун койдук. Адам укугунун негизиндеги демократиялуу коомду түзөбүз, ошондой мамлекетте жашайбыз деген уран менен биз конституциябызды кабыл алдык. Анан ошол негизде мыйзамдуу жол менен жашайбыз деп. Мыйзам деген бул адамдардын ойлоп тапкан тартип, жашоо тартип, эрежелери. Анан ошол конституцияда адам укугунун көкөлөтүү менен биз үй бүлөлүк бүтүндүктү кантип бузуп атканыбызды түшүнбөй атабыз да. Адам укугунун алкагында байкап көрсө, конституция бир эле нерсе келет. Анан ошону тереңдетип, аны өзүнчө чечмелеп, жашоо турмушта ар кандай жагдайда ал кандай орун алыш керек деп аны түшүндүрмөсү мындай. Мисалы, андан тышкары бизде жанагы баардык чууну жаратып аткан феминисттердин багытын же болбосо кыймылын негиз болуп түптөлгөн нерсе бул гендердик саясат. Аял укугу деген түшүн. Мындай акыл эси ордундагы адам укугу жөнүндө сөз кылып атканда, ошонун ичинен аялдын укугу деп өзүнчө бөлүп кароонун өзү бул акылсыздык да. Эгерде аялдын укугу өзүнчө карала турган болсо, анда эле суроомундай күлөсүң деп, анда аял адам эмес. Же болбосо экинчи маселе, анда эркектин укугу деген түшүнүк барбы, жокпу, ал такыр жок да. Мына ушул эле жерде келгенде бул адамдын акылынын кыскалыгы, адамдын акылы менен иштелген мыйзам тартиптери ушунчалык жашоонун маңызын ачмак турсун, жашоонун ыргагына туура келбегендигин айкындайт да. Экинчи маселе, адам укугунун аркасында биз анан бала укугу деген нерсени азыр күчтөп турмушка киргизип атабыз. Эгер билсеңиздер, мен билим берүү тармагы менен кызматташып атам. Ал жерде мектептерде класстан тышкары окуу, же болбосо атайын долбоорлор ар кандай
мындай жакшы көрүнүштөгү жакшы аталыштагы ушундай бир жагымдуу ыкма менен билим берүү ыкмалары да өзгөчө. Биздин баягы калыптанган мектеп системасында эмес, башкача. Балдарды тартат, кызыктырат. Анан бирок ошонун ичине баланын укугун куят. Баланын укугу деген эмне десе, бул эгерде сен каалабаган нерсени ата энең сени муктаждап атса, мажбурлап атса, күчтөп атса, анан сен эркиңден тыш бир нерсеге сени жумшап атса, сен аны каалабай турсаң, бул сенин укугуңду тибелеген. Анан эмне кылыш керек? Эмне болмоду? Аткарбай койсо болот дегенден баштап отуруп, анан барып керек болсо атаңды соттосоң да болот дегенге чейин барат. Азыр бул көрүнүш бул бизге жат. Бирок жашоо тартипке кирип калды. Мыйзамдын ичине. Демек биз ошол мыйзамдуулукту, мамлекеттик түзүмдү, конституциялык деңгээлдеги ошол биздин мамлекеттик табиятты биз түшүнбөй атабыз. Анан ошол табиятта жашап атып, ошол түзүмдө жашап атып, анан биз коомдо болгон терс көрүнүштөр менен күрөшкөнүбүз чындап келгенде ал маселени чечпейт. Дагы бир маселе. Дүйнөлүк эң негизи эле адам заты жаралганы ушул күнгө тыйылбай келаткан бир эле чоң кыймыл бул согуш. Үстөмдүк тургузуу, багындыруу, бийлик, мансап жана башка максатты көздөгөн ушул согуш маселеси да. Илгерки согуштар ачыктан ачык болуп, бет маңдай туруп, курал колдонуп, кан төгүү, жоготуу, же болбосо өлүм менен жүрүп, ошентип үстөмдүктөр тургузулуп, биринин бири кырып, басып алып ошондой жүрсө, азыркы согуштун ыкмасы өзгөрдү. Максаты ошол эле. Жер тейлөө, кен байлык тейлөө, же болбосо байлыкты бийлик тейлөө. Максат бир эле, бирок анын ыкмалары, формасы өзгөргөн. Азыркы өтө күчтүү иштеп аткан ыкма бул адамдын аң сезим ээлөө үчүн согуш. Азыр адамдарды өлтүрбөй туруп, тирүүлөй багындыруу маселеси турат да. Адамдын аң сезимин багынсаң эле ал сага кул болуп берет экен, ал багынган ошол. Мисалы Айтматовдун маңкурчулук деген түшүнүктү киргизгени, ал ошол ойду илгери эле айткан экен. Бирок азыркы заманда ал процесс кандай жүрүп атканын биз көбүбүз аңдабайбыз да. Анан ошол адамдын аң сезимин ээлөө менен мамлекетти бүтүндөй элди башкарып алуу саясаты аябай ийгиликтүү ишке ашып аткан үчүн биз кыргыз эли, кыргыз мамлекети ошол чоң дүйнөлүк саясаттын бир тырмактын учундай болгон кандай десем объектиси болуп калдык да. Эми ушул ыкмада дагы бир ушул согушта, аң сезимди ээлөө багытындагы согушта бир өтө ушундай бир коркунучтуу бир ыкма бар. Аны батышта, Америкада Овертон деген бир окумуштуу, өзү психолог экен, ойлоп иштеп чыгып, ошону иш жүзүнө ашырып, абдан сонун жыйынтык бергенден кийин муну тымызын ачык айта албайт. Муну тымызын азыр батыштын башатында Америка турат, анан башка ошол ыкманы колдонгон күчтүү кыймылдар дүйнөдө. Даамалап баланчы мамлекет деп айтыш кыйын, себеби ал жерде башка кызыктар күчтөр бар. Мана ошол күчтөр ошол ыкма менен Овертондун терезеси деп коет. Акно Овертон деп коет, ошол ыкманы колдонуп атат. Ал мындай болот. Ал эгерде көздөгөн максатына жетиш үчүн, мисалы эл кабыл албайт, түшүнбөйт, элге жат нерсени ошол элдин ичине кантип киргизет. Эң биринчи ыкма ушундай бир элди аң сезимде бүлүк салган, элди чоочулаткан, элди ушундай бир нааразылыкты туудурган ушундай бир көрүнүштөр аркылуу коомчулукта ушул нерсе бар, жок дебегиле, бул да болуш керек деген сыяктуу баягы орусча айтканда немыслимо, же болбосо акылга сыйбаган жоруктарды жасайт. Мисалы, былтыр бизге 2-марттагы кыймыл, анан мына кечээ мурда күнгө жанагы музейдеги болуп аткан окуя, бул ошонун сценарийине кетип баратат. Акылга бүлүк салган, элдин эсин оодарган, койчу ушунда болобу деп мына баарыбыз кыйкырып чыктык. Биз ушинтип ызылдаган сайын алар жыргап атат. Себеби биз алардын программасына карабайбыз. Коомчулукта дүрбөлөң салган сайын бизде тирешүү пайда болот. Байкадыңарбы? Наркты салтты жактоочулар, жакты жактоочулар, анан мыйзамды сактоочулар, анан дагы деп эки тарап эмес. Бул жерде аз дегенде 4-5 тарамга бөлүнүп атабыз. Аз дегенде. Сырткы күчтөр баягы чырабызга май тамызып, ар ким өзүнүн кызыкчылыгын көздөгөн, мисалы бизди козуткандар бирөө, өзүнүн дагы жардамын берет, бизди көктөп, тигилерди козуткандар дагы, үчүнчүнү, төртүнчүнү деп отуруп, баардык маселенин баарын түгүп эмнеге келет? Биз ыдыратып, биз бирибизди жакалашканга чейин барганга келет.
Анан мыйзам өздүкүн иштейт. Мына жакалашып атабы, мыйзамды тартипти бузуп атабы, анан отургуза баштайт. Анан жана башка деп. Бул атайын ушуга бара турган өзү ыкма да, тартип. Экинчи маселе ошентип жанагы аң сезимге бүлүк салган элге жат болгон көрүнүштөрдү ошентип алып чыгуу менен жанагындай ызылдактар пайда болот дагы. Анан муну жокко чыгарбай, калтырбай. Муну атайын азан тымызын айтып, сүйлөп, жок, актап отура берет да. Мисалы, байкасаңар ошо феминалиден кийин, мисалы, башында турган ошо Роза Отунбаева. Бир күн тынчыган жок. Байкадыңызбы? Бул гезиттен сүйлөйт, тиги радиодон сүйлөйт, тиги телевидениеден сүйлөйт, дагы бирөөгө айтат, көчөдөн сүйлөйт, имараттан сүйлөйт. Акырын буну ырбата бериш керек. Унутуп калбаш керек. Маселенин баары туура эмес, маселенин баары ырбатууда. Канчалык жинге тийип, баягы шиш менен сайган сайын, ошончолук экинчи тарап, үчүнчү тарап кыйкырган сайын коомчулукта бүтүндүк бузула баштайт. Анан экинчи маселе, ошентип улам айтып менен анан психологияда бул өтө чоң илим экен да. Психологияда жанагы закон реклама деп коет, же болбосо жардак деп атпайбызбы? Орусча айтканчы закон реклама деген түшүнүк бар. Адамдын аң сезимине эгер адам өзү каалабаган нерсени кантип ага жеткириш керек, аң сезимине кириш керек, реклама аркылуу. Бул бир эле нерсе, бир маалымат деп коет, бир маалыматты белгилүү бир өлчөмдө такай туруктуу көрсөтүп туруу, угузуп туруу, айтып туруу. Ошондо адам аны каалабайт, укпайт, бирок басса турса, үйдө отурса, жумуштабы, машина айдап баратабы, акырындан маалымат бере берет. Кайсы гана реклама болбосун, ал ошентип иштейт. Анан барып аң сезимдин жанагы түз кабыл албаган подсознаниеден түшүнүк бар, ошол жерде калат дагы бул маалымат. Анан керектүү учурда ал өзүнүн таасирин берет дагы. Мисалы, өмүрү колон ичпейбиз дагы, бирок эмнегедир бир аябай суусап бир мында ойлонбой туруп тезирээк ала турган жерге келгенде ошол бакый турса деп бүт ошол кол сунулат да. Бул эми баягы психологиянын ыкмасы. Мына ошол ыкманы колдонуп туруп, овертондун экинчи кадамы ушундай маалыматтарды тымызын туруктуу, чоң эмес болсо да улам айтып отуруп, элдин аң сезимине бул көндүмгө айландырыш керек. Көндүмгөнү шип бар экен. Бир тетактан келген экен, болуптур. Мейли, ал биздики эмес, ал бөлөктү. Мейли деп бир макул болуп, ошону көндүм көрүнүш катары болот экен жашоодо деп кабылдасак эле алардын жеңиши. Себеби биз макул болдук, бар экен. Анан үчүнчү кадам аны улам өөрчүтүп, өнүктүрүп, аны бийик деңгээлге чыгарып отуруп туруп, анан аны баягы аял сезимине жеткирет. Булар оорулуу ушундай. Бул деле адам да, бирок өзүнүн оорусу ушундай экен. Жанагы эркек менен эркек үйлөнүп атпайбы? Ошол сыяктуу алардын укугун тебелебеш керек, алардын эми өзүнүн көрүнүшү, түшүнүгү ушул болсо мейли ага деп туруп, анан аларга аял сезим, аларга жашоо иретте, жашоо тартибинен аларга орун берүү үчүнчү кадам. Төртүнчү кадам аны мыйзамдаштыруу. Европа бүтүндө ушу 4 кадамды өттү. Бардык мамлекет болбосо да көп 4 кадамды өттү да, ошол нерсе мыйзам чегине кирди. Аларда мыйзам чегинде, мисалы жанагы бизге жат көрүнүп аткан ошол феминизм, аялдын укугу деген нерсе, же болбосо бир жыныстык бүлө куруу маселеси ал жерде мыйзамдаштырылып, эгерде кокус сен ага каршы бир пикириңди билдирсең, сен мыйзам чегинде жазаланасың, айыбын тартасың.